5-чи каналдын түз эфиринде учурда программасы күндүзгү чыгарылышты мен Исмат Ибрагимов алып барам. Саламатсыздарбы? Бүгүнкү чыгарылышта күн сайын кымбаттаган азык-түлүк жана бааларга болгон көзөмөл тууралуу кеңири кеп кылабыз. Бизде студияда жана ошондой эле сырттан байланышка чыга турган да конокторубуз бар. Алгач мен ошол Кыргызстандын базарларындагы бааларга токтоло кетсем, соңку бир жумада өсүмдүк майы 5 сомдон 20 сомго чейин кымбаттады. Бул көрсөткүч өткөн жылдын ушул мезгилине салыштырмалуу майдын 21%га, май баасынын 21%га өскөнүнөн кабар берет. Бүгүнкү күндө Бишкектин базарларында өсүмдүк майы 115 сомго чейин сатылып жатат. Мындан тышкары эт жана эт азыктары, ошондой эле жашылча жемиштердин да баасы өскөндүгү байкалууда. Биз дал ушул теманын тегерегинде маек Краус, менин студиядагы коногум Кеңешбей Тайлаков, монополияга каршы жүнгүш салуу агенттигинин директорунун орун басары. Кеңешбей мырза, саламатсызбы? Саламатсыздар. Кош келипсиз студияга. Мына кадис катары өзүңүз да билесиз, базардагы баалардын жанагы өйдө ылдый болуп ар кандай ойноп жаткандыгын. Аларга кандай мүнөздөмө берет элеңиз? Эмне себептен өсүп атат? Бүгүнкү күндө негизинен ушул азык-түлүк рыногу бул атаандаш шартында, эркин экономикалык шартта иш жүргүзүлгөн рыноктун катарына кирет. Албетте таасирлүү рынок. Бул жерде сырткы факторлор, сезондук факторлор, ички факторлордун таасири дагы күч. Аны белгилешибиз керек. Анан негизинен баа түзүмү базарларда болобу, соода түйүндөрдө болобу, биздин ушул мамлекетибизде суроо талапка жараша ишкерлер тарабынан, ошо соода жүргүзүүчүлөр тарабынан өздөрү аныкталып, рынокто баягы атаандаш шартында иштер жүргүзүлөт да. Албетте бүгүнкү күндө кээ бир позицияларга бул ошол азык түлүк товарларына баа өзгөрүүсү бар, баа жоголуусу. Мисалга алсак, ошол эле өткөн айга салыштырмалуу айтсак, ошол эле кум шекерге 11%ге өткөн айга салыштырып атам да, октябрь, ноябрь бүгүнкү күнгө, анан өткөн айга 11%ге чейин. Андан сырткары ошондой эле жанагы өсүмдүк майына 17%ге чейин, жумурткага 9%ге чейин, анан өткөн айга салыштырмалуу 4-5%ге чейин эттин баасында өзгөрүүсү бар да, бул жогорулоо. Бул жерде мисалы үчүн биз ошол эле өсүмдүк майын өзүңүздөр билесиздер, 85%ын импорттайбыз. Ошол эле Россия, Казакстандан келет. Бул жерде баягы сырткы факторлордун, ал жерде дүң баасы өзү көтөрүлдү биринчиден. Экинчиден эмне себептен? Себеби дегенде быйыл ошол түшүмдүүлүк дагы ылдыйраак болду да, ошол себептен ал жакта дагы баа көтөрүлүп, андан сырткары биздин ишкерлер болобу, алып келгендер дагы бул келишимдерин доллар, баягы доллардын эквивалентинде түзөт. Ошол себептен доллардын курсунун таасири дагы бир топ бул жерге таасир берди. Бул эми сырткы факторлор. Ошол эле мисалы үчүн жумуртканы алсак, биз 1 миллиард керектөөбүз болсо жылына, 1 миллиардын тегерегинде анын 45% гана өзүбүздүн ички баягы ушул чыгаруучулар, ушул производителдер аркылуу жабабыз да. Калган 55% бул сырттан алып келебиз, ошол эле Казакстандан. Бул жерде дагы баягы келишимдердин шартында ошондой эле доллардын курсунун таасири болот, аны белгилешибиз керек. Ал эми кээ бир товарларга, мисалы үчүн кум шекер, бул биржалык товар, мунун баасы биржада чечилет. Бүгүнкү күндө ошол кант кызылчасынын түшүмдүүлүгү дагы ылдыйраак болуп, ошол эле биз Россияда баалар жогорулаган. Андан сырткары биздин ички дагы кээ бир биздин ички компанияларыбыз бар, 2-3 компания бул жаатты иш алып барган. Алардын дагы ушу бааларды, дүң баасы бүгүнкү күндө 45 сомго чейин, буга чейин 40 сом, 38 сом тегерегинде 45 сомго чейин жогорулады да, ошонун таасири астында болуп атат. Ал эми өзүбүздүн ички эт азыгы боюнча айтсак, бүгүнкү күндө Казакстан тараптан этти сыртка чыгарууга чектөө кирген. Аларды сыртка чыгарбайт да, чектөө кирген. Ошондуктан биздин коңшу мамлекеттер, андан башка Тажикстан, Өзбекстандан бизге баягы тирүү эле малды көбүнчө алып кетип атышат. Албетте ал жакта баа
50 сом, 100 сом, 150 сомго чейин жогору бизге салыштырмалы. Ошондуктан биздин фермерлер болобу, сатуучулар, ишкерлер болобу ошол жакка сатып атат да. Анан мунун таасири астында ички рынокто дагы баа өзгөрүлдү. Баа мисалы үчүн 370-80 тегерек болсо, азыр 410-420 сом тегерек болуп атат. Башкача айтканда 5-6 өткөн айга салыштырмалуу 5-6% чейин болсо, былтыркы ушул мезгилге салыштырмалуу 19-20% деңгээлинде көтөрүлүү бар да. Ошол факторлордун таасири аркында баалар өзгөрүлүп атат. Негизинен азык-түлүк негизги азык-түлүктөр. Бул баягы 11 түрлүү, андан кийин пандемиядан кийин дагы бул жаңыртылып 25 түргө чейин көтөрүлдү, кошулду да. Бул негизги ошол мен айтып аткан майга болобу, кумшекерге, нан азыгы, уун, ошолор социалдык жактан маанилүү товарлардын тизмегине кирет. Өкмөттүн чечими бар, 242 токтом менен бекитилген. Ошол себептен бул жерде кыргыз өкмөт тарабынан бизге дагы тапшырмалар берилген, биз тараптан тийиштүү иш-чаралар жүрөт. Бүгүнкү күндө биринчиден биз аймактык түзүмдөр аркылуу сурамжылоо иштерин, талдоо иштерин, ошондой эле түшүндүрүү иштерин жүргүзүп атабыз да. Ушуну белгилеп коюшубуз керек. Ал эми 242 токтомдо белгиленген буга кескин көтөрүлүп кеткен шартта кыргыз өкмөтү 20%тен бир айдын ичинде жоголоп кетсе ушундай жөнгө салуу механизм киргизе алат да. Баягы пандемия шартында биз киргизгенбиз 11 түрлүү азыкта. Бир топ иштерди апардык, бир топ штрафтар коюлду, бир топ эскертмелер берилди, бир топ органдарга өткөзүлдү материалдар. Ушуну белгилеп койсок болот да. Бул жерде жана баалардын кымбаттаган 20%га чейин кымбаттады деп айттыңыз. Региондордо айырмасы барбы? Эми бизде баягы эркин атаандаш шартында болгондон кийин региондо да айырмасы бар. Ал жерде мисалы үчүн Бишкек менен Баткендин же болбосо ошол эле Ат Башынын же Алайдынбы же болбосо тетиги түп району болобу ошол жакта айырмасы бар. Бул жерде транспорт чыгымдары бар, импортталган товарларга да транспорт чыгымдары бар, башка жеке ишкерлердин өздөрүнүн кошумча чыгымдары бар. Ар бир аймакта баа түзүмү мындай дээрлик эмес, кичине айырмаланып турат да. Буга чейин эле айырмаланып турган. Анан биздин негизги максат ушу негизсиз баа көтөрүүгө жол бербөө жаатында атаандаштык мыйзамдын аркагында иш алып барабыз да. Бул өз алдынча сүйлөшүп алып баа көтөрүү же болбосо жасалма түрдө иш чаралар жүргөндө биз ушу талдоо иштерин жүргүзүп тийиштүү сунуштарды берип келебиз. Бүгүнкү күнгө чейин дагы бердик. Ошол эле экономика министрлигине апта сайын маалымат беребиз, кыргыз өкмөтүнө беребиз, аппаратына ушундай иштер жүрөт. Жана бааларды сөзүңүздө белгиледиңиз, бааларды жасалма көтөрүү депчи. Андай учурлар катталган жокпу? Бүгүнкү учурда ошол жаатта биз тийиштүү талдоо иштерин жүргүздүк. Бүгүнкү күндө мен белгилегендей сырткы факторлор, анан кээ бир сезондук факторлор, кээ бир сезондук товарлар дагы бар да. Мисалы үчүн ошол эле помидор же бадыранга баягы түшүнбүлүк күчөп турган убакта рынокторда көлөмү көп болот да, баа кылдыйраак болот. Бүгүнкү күндө сезон бүтүп баратат, эми ал сууктаган сайын баа кичине өзгөрүлүп турат да. Бул жыл сайынкы тенденция, бул жерде сезондук фактор. Анан ал жаатта талдоо иштерин да жүргүзүп атабыз. Ошол эле экономика министрлигине дагы биз тийиштүү сунуштарды бергенбиз. Баягы сыртка чыгарууну чектөө боюнча карап көрсөңүздөр деп өзүбүздүн маалыматты талдоону бергенбиз да. Андан сырткары жакында эле өткөн аптада кыргыз өкмөтүнүн жетекчилиги астында, биринчи вице премьердин жетекчилиги астында өкмөттө жыйын болгон. Ал жерде дагы бизге тапшырмалар берилген. Айыл чарба министрлигине тапшырмалар берилген. Ири соода тармагындагы ишкерлер менен түшүндүрүү иштерин жүргүзүү, бизге продукция алып келген ушул ишкерлер менен түшүндүрүү иштерин жүргүзүү, ошол жаатта да иштер жүрдү да. Мен өткөн аптанын эле аягында биздин ири соода түйүндөрүнүн жетекчилери менен жолугушуп, ал жерде өзүбүздүн талапты койдук. Атаандаштын шарттарын, принциптерин эске алуу менен иш алып баруу, негизсиз баа көтөрүүгө жол бербөө, керектөөчүлөрдүн укугун коргоо жаатында иштерди алып баруу, ушул жаатта сүйлөшүп алдык да. Көпчүлүк жана монополияга каршы жөнгө салуу агенттиги дегенде бул бааларды жөнгө салуучу ишкана деп түшүнөт да. Силердин негизги функцияңызды айтып берсеңиз, ушул агенттиктин негизги милдеттери, мисалы баалар, мен азыр уктум, базардагы бааларга мониторинг жүргүзүп туруп, андан кийин өзүңүздөр чечим кабыл алып, анан өкмөткө сунуштайсыздар, туурабы? Бул жерде мындай да, жанагы бизде негизги төрт багыт менен иш алып барабыз. Бул атаандаштык мыйзамдын алкагында атаандаш чөйрөсүндөгү иш чаралар жүргүзөбүз. Атаандаш мыйзамдын алкагында бул ошол жөнгө салынбаган чөйрөлөр да. Андан сырткары табигый монополия субъекттери боюнча
мыйзам бар атайын, ошонун алкагында табигый монополия субъекттерин жөнгө салабыз. Үчүнчү багытыбыз бул керектөөчүлөрдүн укугун коргоо. Бул жерде мыйзам бар, ошонун алкагында монополияга каршы саясаттын алкагында иш алып барабыз да. Төртүнчү багытыбыз бул жарнак жанагы реклама мыйзамы боюнча иш алып барабыз. Андан сырткары кошумча дагы бизге ошо өкмөт тарабынан полномочиялар берилген. Бул ошол эле жанагы белгилегенде 242-токтомдо социалдык жактан маанилүү азык түлүктөргө бааларды мындай көзөмөлдөө жагы, андан сырткары жанагы МУКС деген бар минималдык контролдук баа түзүмү, ал боюнча иштерди алып баруу, андан сырткары акы төлөп кызмат көрсөтүү мамлекеттик органдардын баягы акы төлөп кызмат көрсөтүү жааты бар, ошол жакта иштерди алып барабыз да. Негизги ушул төрт багытта иш алып барабыз жана кошумча багыттар менен 7 багытта ошол жаатты иш алып барабыз. Анан негизги максатыбыз атаандашты өнүктүрүү жаатында иш алып барышыбыз керек. Кыска жооп берип кетсеңиз, сиздер көз алдынча бааларды жөнгө сала албайсыңар, э? Бүгүнкү күндө социалдык жактан маанилүү товарлардын 242-токтом менен бекитилген. Ал жерде бир айда кескин 20% жогорулап кетсе, жергиликтүү бийлик экономика министрлигине сунуштап, экономика министрлиги өкмөткө сунуштап, анан өкмөт анан кыргыз өкмөтү анан жөнгө салып киргизет да. Андан кийин анан бизге тапшырмалар берилип, биз иш алып барабыз. Жогоруда азыр бизде байланышта экономика министрлигинин аймактык башкаруу башкармалыгынын жетекчиси Зайнедин Жумалиев мырза бар экен. Зайнедин мырза, саламатсызбы? Саламатсыңар. Бизди жанаттан бери угаткан болсоңуз, ошол бааларды жөнгө салуу боюнча агенттиктин директорунун орун басары Кеңешбай мырза айтып атат, биз бааларды мониторинг жүргүзүп, андан кийин экономика министрлигине сунуштама беребиз депчи. Сиздер бул сунуштаманы азыр алдыңыздарбы? Кандай жумуштарды жасап атасыздар? Эми бул жерде Кеңешбай мырза туура айтып кетти. Бардык эмеге көп нерселерди баягы түшүндүрүүгө аракет кылды да. Эми мен дагы бир нерсени айтып коем, бул ошол жергиликтүү бийлик өздөрү дагы мониторинг жасап туруп, анан ошол жерде эгерде жана бир айдын ичинде биз 20% өйдө баа көтөрүлүп кете турган болсо, ошондо бизге баягы берилет, а экономика министрлиги ошону бул баа боюнча кыскартуу боюнча же чектөө боюнча ошондо өкмөткө сунуштайбыз да. Азыркы учурда баягы өкмөттүн алын кароосуна ушу көмүр боюнча азыр каралып жатат. Анткени мына жакында эми мына кыш келип калды. Анан кийин бизде баягы кыш келгенде бир ажиотаж болуп кетиши мүмкүн деген да бир коркунуч бар да. Ар жыл сайын ошол көмүрдүн баасы баягы жер жерлерде баалары кымбаттап кетиши мүмкүн. Ошондой эле калган продукцияларды мына бизде азыркы учурда апрелде ошо өкмөт тарабынан дагы апрель айында быйылкы жылы белгиленген ошо кошумча жана продовольственная безопасность деп коюп, ошонун ичинде 14 товардык эмелер кирсе, наименованиялар, ошого дагы азыркы учурда 25%ге биз чыгардык да. Ошонун ичинде эгерде ошо 20% өтүп кете турган болсо, ошолорго чектөө киргизгенге. Бирок азыркы учурда андай чектөөнү киргизе элекпиз. Азыр эле сиздерге ошо Кеңешбай жакшы нерселерди айтты. Биз дагы ошол жана ишкерлердин алып келип аткан товарларын көзөмөлдө, азыркы учурда баягы биздин товарлар ошо кирип аткан тилекке каршы эми бизде көп ошо керектелүүчү товарларыбыздын көбү бул импортталат да. Биз буга баягы мына суу май кирет мисалы үчүн. Кыргызстанда бир 10-12 000 тоннанын тегерегинде гана өзүбүз өндүрөбүз. Калган бир 35-40 000 тоннага чейин бул башка жактан алып келине турган товарлардын бири болуп эсептелет да. Ошон үчүн азыркы учурда баягы майдын баасы, кээ бир товарларга баалар чын эле өсүп атат. Эми бул бир эле ушул азыркы учурда эмес, бул баягы тетиги марттан бери
кисте ошо пандемиянын жылдын башынан бери ошо орнун кесепетинен дүйнө жүзү боюнча бул баанын көтөрүлүшү байкалып атат да. Дүйнө жүзү боюнча. Экинчиден ошол биз алып келип аткан товарлардын көбү мындай кыскарып дагы калды деп айтсак болот. Бизге кирип аткан товарлар жок эмес, бар, бирок ошончо көлөмдө кирген жок да. Ошон үчүн баанын баягы өйдө болуп атканы дагы базарларда биз мониторинг жасаганда көрүп атабыз. Биздин министрлик дагы аймактар аралык башкы башкармалыгынын тарабынан экономика министрлиги ар бир жума сайын ошондой мониторингди биз дагы жергиликтүү бийликтер менен чогуу ошо мониторинг жасайбыз. Ошол жерде баарын көрүп атабыз. Бул боюнча иш аракеттер жүрүп атат. Башка кечиресиз, сөзүңүздү бөлдүм. Сиздердин мониторинг жүргүзгөнүңүздөр тууралуу да маалыматтарды окудук. Сиздер дагы бул базардагы баа боюнча кабарыңыздар бар. Бүгүн эле кымбаттап же болбосо бир жума мурун эле кымбаттап кеткен жок. Баарын билип турасыздар. Эмне үчүн ошол сунуштаманы мындай ылдам батыраак берип мындай ыкчам аракеттерди көрбөй жатасыңар? Кайсыл тарабынан көрүлбөй жатат деген? Бааларды көзөмөлдөө боюнча сунуштаманы биз өкмөткө киргизген жокпуз деп айтпайсызбы? Баалар боюнча биз киргиздик деп айтып атабыз. Азыркы учурда баалардын ошол кайсыл, мен жана көмүрдү айтып кетпедимби? Биз көмүр боюнча мына сунуштаманы киргиздик. Калган баалар боюнча эгерде 20% бир айдан аша турган болсо, ошонун негизги бизге керектүү товарлардын баасын биз киргизгенге мүмкүнчүлүгүбүз бар. Экинчи жагы болот, бул эгерде биз баардык продукцияларыбызды импорттоп атсак, азыркы учурда мына доллардын дагы курсу абдан жогорулап кетти. Азыр мына 82'нин 81 9 82'ге жакындап калды да. Ошон үчүн эгерде биз ошол эле поставщиктерди биз ограничивать этип салсак, анда такыр эле келбей калышы дагы мүмкүн деген бир коркунуч бар да. Ошон үчүн биздеги мына базарда отурган биздин карындаштарыбыз, эжекелерибиз, инилерибиз, агаларыбыз, ошол бул жерде баягы ортомчулар дагы көп да. Ошондой жерден бир мындай этияттап ушу бааны бир карашса. Анткени кээ бир базарларда биз мына мониторинг жасап атканда бир базардан экинчи базардын өкөнүн айырмасы бир 10-15% чейин чыгып кетет да. Бул эмнени айтып турат? Бул ошол эле жердеги сатып аткан сатуучулар өздөрү мындай эркин эле түрдө коюп атат да бааны. Мына мындай дагы болбош керек. Зайынды мырза, жана биз ата мекенди көндүрүштү коргоо, ошондой эле ички базарыбызды тышкы ар кандай таасирлерден сактоо үчүн биздин өкмөт дагы бир топ иштерди алып барышы керек да. Мисалы азыр бизде Кеңешбай мырза айтып атат, эт көбүнчө Өзбекстанга, Тажикстанга чыгып кетип атат депчи. Ошол жанагы биздин базардын тышкы ички факторлордон коргоо боюнча кандай жумуштар жасап атасыздар? Эмне үчүн өзүбүздө өндүрүлгөн эт өзүбүздө кымбат болуп жатат? Эми бул боюнча дагы ооба, бул бир 50 сомдун тегерегинде эттин баасы баягы Кыргызстан боюнча айтып атам да, эттин баасы жогорулады. Анан биз эртең эле ошонун баарын тең биз чыгарбайбыз деп койсок, биз мисалы үчүн Өзбекстандан дагы көп товарларды кайра алып атабыз да. Өзбекстандан дагы. Анан Өзбекстанга биз киргизбейбиз десек, одна сторонный порядок, бул мындай туура эмес да. Биз Өзбекстандан дагы көп товарларды алып атабыз да. Анан эгер алар дагы ошондой ограничениени коюшу мүмкүн да.
Ошон үчүн бул рынокту жакшылап карап туруш керек. Биз азыр мына кайра ошол эттин баасы кымбаттап аткан азыркы учурда кайра өзүнүн калыбына келе атат. Мына 380 сомдун тегерегинде болчу, азыр ошого мына кайра түшүп атат да. Бул дагы эмени карашыбыз керек. Анан биз бүгүн эле бир рынокту карап туруп эле анан эртең биз буга агырынчени коюп салабыз деген болбойт. Эми кечиресиз, эми андай жасай албайбыз, мындай чектей албайбыз деп туруп эсек, ушундай өсүү кайра улана берет анда? Мен айтып атпаймынбы, өсүү эмес, кайра наоборот ошол эттин баасы өзүнүн калыбына келе атат. Азыр 450 сом тегерегинде сатылып атат базарларда. Мен айтып атпаймынбы, мына ошол бир 400-380 чейин түшкөн жер дагы бар да. Чоң рахмат Зайынды мырза. Ишиңизге ийгилик каалайбыз. Биз кайра студияга кайталы. Кеңеш мырза, мына биздин өзүбүздө өндүрүлгөн товарларга кайтсак, мисалы картошка. Жыл сайын күзүндө келгенде, ушул убакка келгенде картошка жанагы баасы мындай айтканда бекер эле болуп калчу. А бүгүнкү күндө анын баасы кадимкидей асмандап кетип атат. Буга себеби эмне? Туура белгиледиңиз. Бул картошка сезондук баягы фактордун таасир астында баалар өзгөрүлүп турат. Арзандачу мисалы үчүн азыркы күндө баягы суроо талапка жараша орточо баасын айтып коеюн, республика боюнча 20 сомдун тегереги да. 20 сомдун тегереги бул дээрлик былтыр жылкыга салыштырмалуу деле мына картошканы карап көрсөк, мисалы үчүн былтыр жылкыга салыштырмалуу ушул 15%ге чейин өсүү бар да. Азыр бул сезондук товар, бул сезонго жараша эле өйдөлөө деп эсептейбиз да. Себеби ички рынокту биз толугу менен биздин дыйкандар болобу, фермерлер, сатып алуучулар жабат картошка боюнчачы. Андан сырткары булар азыркы күндө ушундай маалымат бар, картошканы да сыртка экспорттогон учурларыбыз бар да. Аны да эске алышыбыз керек. Ошондой экспорт көбөйүп атабы картошканы? Картошка да бизде экспорттогон учурларыбыз бар. Андан сырткары сезондук фактор, бул баягы утурумдук өзгөрүү, бул калыбына келип бирдей деңгээлде болот. Жана жыйымтерин болду, баары азыр жана кырманды жыйнап үйүнө келди. Бул убакта арзандаш керек эле эмеспи? Картошка баа өсүү өзүңүз билесиз, жыл сайын мынау май айында башталат. Апрель, май, июнь, июль ушул айларда, анан июнга чейин да, июлдан июль августка кичине ылдыйлаган, июль август сентябрда. Азыр эми октябрда баягы суук болгонуна байланыштуу картошканы түшүндүрүп өткөн, ошого сезондук фактор влиять этип кичине баа өзгөрүү бар. Мен кескин өзгөрүү деп эсептебейм, бул негизги өзгөрүү. Макул, анда азыр бизде аудио байланышта же болбосо видео байланышта экономист Садыгалиев Уран мырза бар экен. Уран мырза, саламатсызбы? Биз менен байланышта жана жарым сааттан бери биздин берүүнү көрүп аткан болсоңуз, бүгүнкү күндө базардагы баалардын көтөрүлүшүнө ички жана тышкы факторлор, ошондой эле сезондук факторлор дагы таасирин тийгизип атат деп адистер айтып өтүштү. Сиз экономист катары кошуласызбы ушул пикирлерге? Сиз мага кайрылып атасыз да, сизге кайрылып атам. Ооба, сизге интернет кабылып калды. Мен сизге суроо берип атам. Азыр биз сизге кайра байланышка чыгабыз. Интернет байланышыбыз бир аз үзгүлтүккө учурады. Биз сиз менен сүйлөшүп турсак, экономисттер айтышат да, доллардын баасы кымбаттаганда жанагы тыштан келген товарлар көтөрүлөт депчи. А могу биздин ички рыногубузда, ичибиздеги эмелерге таасирин тийгизбеш керек да негизичи. Ооба. А бүгүнкү күндө баары эле мындай бир эле деңгээлде кымбаттап атат да. Туура айтып атасыз. Сырткы факторлорго ушул доллардын таасири дагы күч, ушу сырткы биз алып келген товарларга, продукты болобу, башка товарлар болобу. Бирок ошол эле убакта биз баягы бир жалык товарлар бар, ага да көңүл бурушубуз керек. Булардын баалары мисалы үчүн ошол эле кум шекерге жана фасольго, бул бир жалык товарлар да, биржадан чечилип анан башка мамлекеттерге таркап ошол жерде атаандаш шартында баалар коюлат. Мына кум шекер азыгы бул бир жалык товар да, биржада баа өстү. Бул дүйнөлүк түшүндүрүүлүккө да жараша болот, кээ бир импорттогон өлкөлөрдүн бааларына да көз каранды болот. Өзүбүз өзүбүздө да ошон үчүн өстү да, ушул факторлор таасирин берет. Анан эми баягы ички рынокто баягы утурумдук өйдө төмөн бул бир калыптуу болбойт. Баа саясаты эркин
алкакта болот, өйдө же ылдый болуп кетет. Бирок кескин эмес, кескин болбош керек. Бир заматта кескин көтөргөн учурда албетте биз тараптан тийиштүү чечкинүү чаралар көрүлөт. Эми азыр бул азыркы баа деле арзан деп айтканга болбойт. Качан жөнгө салынат деп ойлоп атасыз? Эми биз ошол эркин атаандаштык, эркин экономикалык шартта ушул мамлекетибиз, ушул рынокто иш алып барылгандан кийин жөнгө салуу киргизүүнүн эрежелери бар жана башында белгилегенде. Ошондой дээрлик баа көтөрүлүп кеткенде ал жерде талданып, бардык пикирлер эске алынып, бардык жагдайлар, импорттук товар, өзүбүздөн чыккан товар ошол эске алуу менен гана баа көзөмөлдөнөт да. Андан сырткары биз азыр баягы превентивдик иш чаралар жүргүзүп атабыз көзөмөлдөө иш чараларынын алкагында. Биринчи мен айтып аткандай жанагы ири соодалар, ири фермерлер, баягы алып келген товарды алып келген биздин ишкерлер арасында түшүндүрүү иштери, андан кийин талдоо иштери жүрүп атат бүгүнкү күндөчү. Бул ошол превентивдик иш чаранын алкагында да. Жөнгө салуу, киргизүү бул эң акыркы баягы багыт болуп эсептелет да. Ошол эле пандемиянын учурунда биз жөнгө салуу киргизген кыргыз өкмөтү. 3 айга 90 күнгө бул убактылуу кирет да. Ошол убакта мисалы үчүн жөнгө салуу бааны бир топ белгилеп, мына ундун баасын түшүрүшкө шарт болду. Өзүңүздөр билесиздер, ун 2,5 000 2,000 чейин чыгып кетти. Андан кийин биз 422 баа көтөрүлүү аныктадык монополияга каршы орган тарабынан. 361 предписание бердик. Ошондой эле 32 материалды тийиштүү финполиция органына өткөзүп бердик. Баягы кескин көтөрүлгөн учурда. Андан сырткары 218 баягы бузуулар кодексине ылайык 30 учурда биз баягы штрафтарды салдык. Бул штрафтардын саны ушу 10 000 28 000 сомго чейин ар биринин. Эми жогоруда дагы белгиледиңиз, айтып эле кетебиз, доллар көтөрүлдү, баасы күн сайын эле ашып атат. Ушундай шартта биз ушул моу кырдаалдан кантип чыгабыз? Буга чейин эле сиздер бул жумушту иштеп келгенсиздер, туурабы? Баалар жөнгө салуу боюнча жанагы элдин муктаждыгына жараша бир белгилүү бир наркты коюп берүү боюнча канчага чейин уланат ушул нерсе? Быйылкы жыл негизинен эле жыл башынан тартып март айынан тарта бир мындай өзгөчө жыл болду. Ушу баа тарабынан белгилеп кетишим керек. Пандемия шартында, андан кийин ошол шартта дагы кескин баа көтөрүүлөр болду. Андан сырткары азыр уланып баягы сырткы факторлордун таасири астында, ички факторлор дагы болуп атат, сезондук фактордун таасири астында баалар өзгөрүлүп атат. Бул рынок мыйзамы такай бул жерде көзөмөл жүргүзүп жана превентивдик иш чаралар жүргүзүп турабыз. Эгерде кескин көтөрүлсө, анда тийиштүү чаралар көрүлөт сөзсүз түрдө. Ошол эле биздин кыргыз өкмөт тарабынан биз дагы тийиштүү сунуштарды беребиз. Ошондой жаатты иш алып барабыз да азырынча. Азыр бизде аудио байланышта экономист Уран Садыгалиев мырза бар экен. Уран мырза, саламатсызбы? Саламатчылык. Биздин берүүнү көрүп аткан болсоңуз, жарым саатта ушул азык түлүктүн баасы боюнча сөз кылып атабыз. Бул жерде экономика министрлиги, ошондой эле монополияга каршы кызматтын өкүлчүлүктөрү тышкы жана ички факторлордун негизинде баалар көтөрүлүп атат деген билдирүүлөрүн айтып атат. Сиз бул пикирлерге кошуласызбы? Эми негизи ушу тышкы, сырткы, ички факторлордун негизинде ушундай болуп атат деген мындай айтканда туура эле да. Бирок бул негизи ушу 30 жылдын ичинде биз экономиканын структурасын өзгөртүп алып, өзүбүздү өзүбүз камсыз кыла албай калган абалга келгенибизден да, илгери союз убагында ушу 15 республиканын ичинен Кыргызстан өзүнүн эгин ушу тамак аштар менен өзүн өзү камсыз кылган республикалардын бири болчу да. Анан азыр биз унду дагы ошо ун менен да камсыз кылчубуз өзүбүздү. Анан ошол унду дагы ушу Казакстандан алып келип атпайбызбы? Бул ушу биздин экономикадагы структурасы өзгөрүп, импортко көз караш болуп калгандыгыбыздан да. Анан эң негизги эле ушу биз азыркы убакта дыйкандарды Казакстандагыдай, Россиядагыдай кылып колдоп бере албай аткан негизинде чыгып атат да. Анан кийин эми биздин дыйкандар этти эмнеге өзбектерге сатып атат? Анткени ошо баасы жакшыраак болуп атат. Ошондо биз бааны дагы мындай кепилдик кылып, ушу биз өндүргөн продукцияңарды алабыз деген мындай
түзүп бере албай атабыз да дыйкандарыбызгачы, кредитти жакшы кылып бере албай атабыз. Ушундай негизинен келип чыккан бул бизге болгон көйгөй болуп атат биринчиден. А экинчиден дагы ушу антимонополияда эле биздики бул жерден эчтеке кыла албайт, анткени бизде айыл чарбасында монополисттер жок да. Бул жактан монополисттер жок. Ушу бизди азыркы убакта эт менен тиги Дордойдо же бөлөк маркеттерде турган товарлардын кандай байланышы бар? Мындай түздөн түз төптөлө койсок болот. Себеби биз ушу дары дармек кымбаттаса, кийим кече кымбаттаса, ошону эле биздин ошо дыйкандын балдары айылдагы жашаган кардарлар алып атпайбы? Анан ошону жабыш үчүн алар деле ушул бааларды көтөрүүгө аргас болуп атат да. Улан мырза, мындай деп ойлойм. Чоң рахмат сизге. Биздин тилекке каршы убактыбыз аягына чыгып калды. Ишиңизге ийгилик каалайбыз. Урматтуу телекөрүүчүлөр, сиздер 5-каналдын түз эфиринде учурда программасын көрдүңүздөр. Бүгүнкү талкуудагы темабыз азык түлүк баасы болду. Студияда конокто монополияга каршы жөнгө салуу агенттигинин директорунун орун басары Кеңешбек Тайлаков мырза болду. Кеңешбек мырза, чоң рахмат сизге убакыт бөлүп студияга келип өзүңүздүн маалыматыңыз менен бөлүшүп кеткениңизге ыраазычылык билдиребиз. Берүүнү мен Исмат Ибрагимов алып бардым. Саламатта туруңуз.